Саламатсыздарбы, сиздер менен мен Элизат Эркиндур. Бүгүн биздин студияда юридика илимдеринин доктору Бекбосын Бөрүбашев. Саламатсызбы? Айтсаңыз, азыр Кыргызстанга курултай институтунун зарылчылыгы барбы? Эмнеге элдик курултай институтун түзүү демилгелери көтөрүлүп жатат? Мунун эң биринчи баягы юридикалык негизи бар да. Бул жөн эле келип чыккан жок. Анткени баягы элдик курултайдын маселесинин көтөрүлүп чыгышына азыркы убактагы биздин укуктук система, саясий системанын начарлыгы ушуга түртүп койду да. Бул биринчиден, экинчиден болсо биздин азыркы баш мыйзамыбыздын 2010 жылы алынган баш мыйзамдын 52-нчи беренесинде ушу элдик курултай түзүлсүн, элдик курултай болсо мамлекеттик жана коомдук маанилүү маселелер боюнча иштерди карап чыксын деген жобу бар. Бийликтин ээси эл дегендин ошо туура азыр мен ошону айтам да. Ошон үчүн баягы бийликтин ээси эл болгондон кийин эл өкүлчүлүк деген түшүнүк бар элимдечи, народное представительство деп коет мына. Ошол түшүнүк боюнча жанагы элдин өкүлчүлүк органдарынын бири курултай болуп атат. Ошон үчүн мунун укуктук жактан дагы, баягы саясий жактан дагы муктаждыгы бар. Бул парламенттен эмне айырмачылыгы болот? Парламентте деле баягы биз элдин өкүлдөрү келип отурат да. Абдан туура айтасыңар. Чындыгында эгерде Кыргызстандын парламенти жанагы элдин көйгөйүнүн бүт баасын чечсе, элдик курултайдын эч кандай кереги жок болчу. Анткени баягы өкүлчүлүк орган деген баягы элден эл аркылуу шайланып, элден мандат алып келип, ыйгарым укукту элден алышканда, мына элдин атынан сүйлөгөн акылар бар. Мына ушулар баягы коомдун көйгөйүн толук чече албай атышат. Ошого коомчулук ыраазы болбой атат. Мамлекеттик бийликке баягы эл көзөмөл кыла албай атат. Ошон үчүн баягы элдик курултай ушундан көтөрүлүп чыккандагы ошо кыймыл түзүлгөн. Парламенттин сапатсыз курамы элдик курултай институтун түзүүгө түртүп жатабы? Түртүп жатат. Бул жерде жөн эле парламентти сапаттуу кылып курап койсо болбойбу? Анын үчүн бизге шайлоо системасы керек да. Мисалы үчүн эгерде абдан туура маселе көтөрүп атасыңар, мисалы үчүн жалгыз эле парламенттин начардыгы эмес, жалпы эле мамлекеттик бийликтин начардыгы, коомдун талабына жооп бербегендиги элдик курултай институтун пайда кылды да. Ошон үчүн баягы бул жерде мындай айтканда, эгерде биз айтып атпайбыз, мисалы үчүн парламентти жакшылап түзүп койсок болобу депчи. Болот, эмне үчүн болбосун? Ал үчүн бизде баягы коомчулуктун баягы чыныгы элдик бийликти орнотуп турган шайлоо системасы керек. Эл баягы өзүнүн чыныгы элдик бийлигин орнотоюн деген демилгелердин, ошолордун кадамдардын бир бөлүгү ушу элдик курултай. Түшүнүктүү. Элдик курултай ошондо эмне иш кылат? Ошондо эми баягы мына биз өткөн жумада ушул маселе боюнча бизди да чакырган экен. Мен жумуш топтун мүчөсү эмесмин, айтып коюш керек. Анткени мен жумуш топко кирген эмесмин, бирок 2 жолу чакырышты. Рахмат чакырып атканда. Ошол жерден биз дагы өзүбүздүн оюбузду айттык. Мына акыркы биздин караган мыйзамдын долбоору боюнча, ал мыйзам мындай деп аталат экен, курултайлар жөнүндө деп коет экен да. Эми курултайлар жөнүндө деп жазылат экен. Ошондо мыйзам чоң деле эмес, кичинекей чакан мыйзам экен. Ошол мыйзамдын долбоорун биз карап чыктык. Мыйзамдын долбоорун негизинен жактырса болот, бирок жетишпеген жактары бар. Мисалы үчүн мына эң биринчи, эгерде ушул мыйзам боюнча кетсек, ушул мыйзамдын азыркы иштелип аткан долбоору боюнча кетсек, ал жерде элдик курултай баягы мен биринчи ушундан сурадым да, баягы биздин төрагадан сурап калдым, айтып калдым, элдик курултайдын статусу кандай болуш керек? Макамы кандай болуш керек? Десем, ушул суроого мен жооп ала албай койдум. Ал киши айтпай койду, айткысы келген жокпу? Алган жокмун. Андан кийин мына эң биринчи ошо мен өзүм тиги ошондон кийин карап туруп, долбоорду карап туруп, эгерде ушул долбоор менен кетип калсак, анда элдик курултай баягы дискуссионный клуб деп коет да, мындай бир ой пикирлерди угуп талашкан, анан ошонун ичинен баардык баягы ар кандай саясий күчтөрдүн, коомдун социалдык катмарлардын ар кандай топторунун, жарандардын жана мамлекеттик бийликтин кызыкчылыктарын макулдаштырган гана бир ошолорду макулдашууга жете турган гана орган болуп калат экен да. Мисалы үчүн Россияда Валдайский клуб деп атпайбыз, ушул сыяктуу дискуссия болуп, анан мындай бир жыйынтык жок. Жыйынтык көп чыгаарына мен ишенбей калдым. Анткени элдин талабы, мен билгенден элдин талабы боюнча бул элдик курултай баягы элдин бийлигинин бир формасы болсун деген маселе турат да. Бул жерде болсо баягы жөн эле талаш тартыштын эле бир клубу болуп калчудай экен. Ошон үчүн бул ушул жагы мен чийки деп айтат элем. Бирок ошол эле убакта бул 16-чы берене, 19-чу беренеде долбоордун 19-чу беренесинде турат, ошо элдик курултайдын ыйгарым укуктары депчи. Ыйгарым укуктары боюнча чындыгында элдик курултай коомдук турмуштун, мамлекеттик турмуштун баардык жактарын камтып атат да. Мисалы үчүн ички тышкы саясат боюнча, коопсуздук боюнча, экономикалык маселелер боюнча, референдум өткөзүү, конституцияга алымча кошумча киргизүү, мына ушулардын бүт тарбия иштери бүт баардыгын камтып атат. Бирок эгерде камтыганы абдан мага жакты да. Бирок ошол эле убакта жанагындай болуп баягы элдик курултай мисалы үчүн арбитр болуп калса, мисалы үчүн бир жагында эл турат, ошо
долбоорушунда жазылган экен да. Бир жагында эл турат, бир жагында мамлекеттик бийлик турат. Ар кимисинин өзүнүн кызыкчылыгы бар да. Анан ошонун экөөнүн ортосунда элдик курултай арбитр болуп атат да. Ошон үчүн эгерде ушундай абалда калып калса элдик курултай, анда менимче жанагы коомчулук койгон коомчулуктун көздөгөн максаты, коомчулук сунуш кылган баягы негизги ошолордун коомчулуктун кызыкчылыгын коргогон элдик курултай болооруна мен күмөн санап турам да. Чечими кандай күчкө ээ болушу мүмкүн? Чечими булар эми баягы биз баш мыйзамга караш керек. Баш мыйзамдын 52-чи беренеси боюнча элдик курултай өзүнүн чечимин бийликтин органдарына сунуштайт. Бул жерде сунуштагандан кийин алар алабы, албайбы, ал ошол жанагы мамлекеттик жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдарынын өздөрүнүн иши да. Ошон үчүн чечим мындай чоң юридикалык күчкө ээ болбойт. Анда эмне керек бар? Эгер чечими эч ким аткарбаса, келип талкуулап алып кетип калышабы? Так ошондой болот да. Мисалы үчүн келет, талкуулайт баягы. Ошон сиздин оюңузча демек бир кандайдыр бир укук берилиш керек элдик курултайга эгер түзүлсө? Элдик курултай чечим кабыл алыш керек. Бирок мен эч жерден окуган жокмун да, элдик курултайдын чечими депчи баягы жанагы эми такыр. Жок, жеке өзүңүз негизи эгер элдик курултай киргизе турган болсо, ал кандайдыр бир чечими күчкө ээ болуш керек да, антпесе. Ээ болуш керек. Анткени мына Кыргызстандагы эки жолку элдик толкундоо 2005 жылы марттагы, 2010 жылдагы апрелдеги элдик толкундоолор көрсөттү. Мисалы үчүн эл мамлекеттик бийликке ишенбейт, эл мамлекеттик бийликке нааразы. Анан жана жогору жакта айтып кетпедик, ошо элдик курултай аркылуу баягы мамлекеттик бийликти мындай бир көзөмөлдөп, аны бир нукка салып, ошонун баягы тескеп туруучу орган болуш керек деп атат да. Эми баягы көпчүлүктүн ою боюнча, бирок бул долбоор боюнча элдик курултай андай иштерге бара албайт. Анткени мыйзам ушундай жазылып калган. Бирок ошол эле учурда элдик курултайга кандайдыр бир укук берилсе, алар бир өзүнчө бир ажыдарга айланып кетпейби, же болбосо кайсы бир тараптын камчысын чапкан органга айланып калбайбы? Болушу мүмкүн. Анткени мына жалпы эле айта турган болсок, сиз абдан жакшы маселе көтөрүп атасыз. Мисалы үчүн Кыргызстанда элдик курултайды кабыл албаган адамдардын тобу бар. Элдик курултайды колдогондор бар. Мына ошол колдогондор дагы биз 3кө бөлүнөбүз. 3 башка көз карашта турабыз да. Мисалы үчүн биринчи топ айтат, мисалы үчүн элдик курултай бул мамлекеттик бийликтин жогорку органы болуш керек дейт. Мисалы үчүн элдик курултайда президент шайланыш керек, элдик курултайда парламенттин депутаттары шайланыш керек деп бүт бардык бийлик элдик курултайга беришкен да. Анда биз айтабыз, анда жана сиз айткандай элдик курултай бул жердеги эле кудай болуп калат да. Анткени андай боло турган болсо, анда биз баягы баш мыйзамыбыздагы эл мамлекеттик бийликтин ээси эл дегенди алып ташташ керек, дагы мамлекеттик бийликтин ээси курултай деген уран менен кетишибиз керек да. Бул өтө кооптуу, өтө кооптуу. Экинчи тобу бар, элдик курултай парламенттин жогорку палатасы болуш керек дейт. Парламент көз каранды. Парламенттин астындагы, парламенттин жогорку. Парламенттин астындагы же парламенттин үстүндөгү? Жок, парламенттин ичинде, парламенттик системага кирип, ошонун бир структурный подразделение болуш керек дагы. Мисалы үчүн биз билесиздер, 1995-2005 жылдарда кош палаталуу парламент болот эле. Мына ошол сыяктуу кош палаталуу болуш керек парламент, ошонун жогорку палатасы элдик курултай болуш керек дейт да. Бул экинчи топ. Ал эми үчүнчү топ болсо айтат, жок дейт, элдик курултай бул коомдук көзөмөлдөөчү орган болуш керек дейт. Ошон үчүн ушундай, мен дагы өзүмдүн оюмча, мисалы үчүн элдик курултай азыр деле баягы бизде мамлекеттик бийлик абдан күчтүү болуп кетти, мамлекеттик бийлик көп тармактанып кетти, аябай тамырын терең жайып алды. Ошон үчүн менин оюмча ошо элдик курултай баягы коомдук көзөмөлдүү, коомдук саясий көзөмөлдөөчү орган болуш керек да. Анын өзүнүн механизмдери да болуш керек. Ошондо гана элдик курултай жакшы ишейт деп ойлойм. Бирок ал үчүн биз мамлекеттик баягы баш мыйзамды өзгөртүшүбүз керек. Кайра өзгөртүшүбүз керек. Анткени азыркы жазылып аткан жана элдик курултай жөнүндө жазылып аткан мыйзамдын долбоору жанагы 2-чи беренеге ылайыкталып жазылып атат да. Туура азыр дагы көпчүлүктөр айтышат, ушундай элдик курултай деген жогорку күч болсун депчи, бирок аны жогорку күч кылыш үчүн биз баш мыйзамды өзгөртүп, баш мыйзамдын ичине ошо жанагы элдик курултай боюнча башкача бир жоболорду киргизишибиз керек, бизге керектүү. Негизи ушундай элдик курултай деген башка ошо кошуна өлкөлөрдө мындай тажрыйба барбы? Бар, мисалы үчүн Түркмөнстанда бар, бирок аларда деле баягы Түркмөнстандагы абалды көрүп турабыз, ошон үчүн баягы бул тажрыйбаны көпчүлүгү колдонушат да. Мисалы үчүн түркмөндөр өткөзгөн, казактар да 1-2 жолу өткөзгөн, айрыкча биз кыргыздар 92-жылдан баштап абдан өткөзүп атабыз да, 25, 27, 28 жыл болуп калды. Биз деле ошол элдик курултайларды пайдаланып атабыз. Бирок айрымдар ошол учурда айтат да, бул элдик курултай институтун киргизсек, анда биз демократиялык жолго түшүп баратабыз да, өлкөчү артка кадам болуп калат депчи. Жок, мындай да, мисалы үчүн мына көпчүлүк ойлойт да, мисалы үчүн курултай деген эми биринчиден курултай деген кыргыздын сөзү эмес. Мен деле ушул боюнча изилдеп жүрөм. Курултай болбой эми жыйын да, анда эле эч кандай айырмасы жок.
артқа деле кетпейбиз, анткени көчмөндөрдүн өзүнүн демократиясы болгон да. Көчмөндөрдүн өзүнүн цивилизациясы болгон, ошол эле убакта көчмөндөрдүн өзүнүн демократиясы болгон. Көчмөндөрдүн демократиясы күчтүү болгон. Ошон үчүн мисалы үчүн өкүлчүлүк орган болгон бул артка кеткендик эмес. Жана сиз аптан башында туура айтып кеттиңиз, мисалы үчүн элдик курултай болуп калса парламент кандай болот депчи. Мисалы үчүн бул парламентке конкуренция боло турган мындай орган эмес да. Бирок ошол эле убакта мунун 21-чи беренесинде, элдик курултай жөнүндөгү мыйзамдын 21-чи беренесинде мисалы үчүн жанагы өкмөткө ишеним көрсөтүү маселесин ушу элдик курултайга берип коюптур да. Мен эмне себептен бергенин мен түшүнгөн жокмун. Эгерде мына мен да карап көрдүм, мисалы үчүн азыркы баш мыйзамдын 85-чи беренесинде, 86-чы беренелеринде биздин парламент, азыркы иштеп аткан парламент өкмөткө отчетун угуп, же болбосо башка бир учурларда ишеним көрсөтпөө маселесин парламент карайт. А бирок жанагы тиги мыйзамдын жаңы иштелип аткан мыйзам долбоордун 21-чи беренесинде ушуну элдик курултайга да берип коюшуптур. Ошон үчүн бул да бир кызык нерсе болуп турат. Анда көп талкууну талап кылат турбайбы? Көп талкууну талап кылат. Рахмат сизге бүгүнкү маегиңизге. Сиздер менен мен Элизат Эркин Тур болдум. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуздар.